Aksuu rayonundagi Bozuçuk, Jırgalaң, Akçiy, Zindan, Akbulak aýyldary toga jakyn jaýlaşyp kar kalın jağandyktan kış aýlary oor ötöt. Bundan ulam elektr jabdyklarynyndagy bir top ziyan gelçü. Быйыл мына ушул айылдардагы электр мамылары, аба чубалгылары менен чогу алмашылууда. Деревянныйды живой опорого алмаштырдык. Эки сложный жана эки одностойчный опороларды алмаштырдык. Жана азыр высоковольтлы линия мурда PS25 зым менен тартылган зымды азыркы мезгил талабына ылайыктуу A50 маркасындагы алюминий проводко алмаштырып атабыз. Бул чакырымдыгы 2 км болот да. Белгилей кетсек, Бозучук участогунун энергетиктери былтыркы жылы ушул айылдарга тийиштүү болгон жаңы конуштарга электр энергиясын жеткирип берген. Айрым айылдардагы электр жабдыктары реконструкциядан өткөн. Эми бул жумуштар аяктаса, кайрмарык ичке жерге айылдарында дагы жаңылоо иштери жүргүзүлөт. Ал жерде общий сложность бир 5,5 чакырым километр линия алмаштырышыбыз керек. Буюрса, ушундай темпте материалдар келип турса, жакшы бир акыбалга жетебиз го деп ойлоп турабыз да, буюрса. Азыркы тапта жалпы облус боюнча энергетиктер кыштын камылгасын көрүп жатышат. Быйылкы жылы облус боюнча 26 чакырым жаңы аба чубалгылар тартылат. Дагы 22 чакырым аба чубалгыларында жаңылоо иштери жүргүзүлөт. Ал эми трансформатордук подстанциялардын ремонту жана жаңыртуу иштери үзгүлтүксүз ишке ашууда. 14 киловольт подстанциялары боюнча 767 трансформаторный подстанция ремонту толук оңдолордон өтөт. Азыркы күнгө биз план боюнча уже 120 подстанцияны ремонттон өткөздүк. Энергетиктер белгилегендей, быйылкы жылы калк көп жайгашкан аймактар менен алыскы айылдарга өзгөчө көңүл буруу пландалган. Эдил Мелишбек, Саламат Медербеков, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.